Менимче, макул болдуңар. Жылкы соебузбу? Ооба. Жылкы соебуз, а? Мурдагы тартипте кетсинби? Мурдагы тартипте кетсин. Анда мына бүгүндөн баштап жамаатта айта баштагыла, ар бир мектеп, өзүңөр билесиңер, фонд барбыз, а? Ошо 10 000. Акчадан, 10 000 акчадан бере турган болуп атабыз. Мектеппи? Мектеп. Канча калды, ошону айтып кой. 120. Сабыр. 120 000 акча бар фонддо. Ошончо калды беле? Ооба, тур эле. Сабырдан сурасаң. Тур эле, тур эле. Тур эле, тур эле. Баарыбыз эле билет. Ооба, ошондо. Мектепте биз эми азыр балдар айтып атат. Биз башка район эмеспиз, достор. Биз обед эмес, кечкурунту да кылып коелу деп атат. Макулсуңарбы, жамаат? Эми мен эле сүйлөп жаман көрүнбөйлү. Бул жерде жамаат чечиш керек да. Макулбузбу ошого? Макулбуз дедик го баягы эле. Кол көтөрүп каласыз, достор. Бар, Мен мына, дагы бар. билейин, ушу жамаат дагы айтат деп сүйлөйүн. Анда, жамаат, эртеңден баштап ошо мектебиңерден мүмкүнчүлүгүңөр болсо, мына августта өткөрүп, жакшына мезгилде. Чымбайлыктар макул, алар өздөрүнүн ошо обед маселесин чымбайлыктар, менин оюмча, өткөрөт, алар обед кылып берет. Биз кечкисин азем сый тамагын ресторанын, анан кичине байгесин кылып беребиз. Байге мурдагыдай эмес, азыраак фонд кылабыз, бирок жылкы союп коебуз. Макулбу? Анда давай, уюштуруучу топко. Конок болуп, бүгүн мен өзүм көрүп, өзүм кубанып атам. Тобул ойногонубуз өзүнчө бир керемет болду. И башкасы, бияктагы тамак аш уюштурганыбызчы. Эми Кудайым ушундай жакшы күндөрдү бизге берсин ар дайымчы. Жакшылыкта жолугуп, ушу бирибизди бирибиз колдоп, урматтап, сыйлап, ушу эмне маселе болсо, ушул эме топ аркылуу чечип, мына башчы Сапар аркылуу ушу эң жакшы жетишкендиктерге жетишип жүрө берели. Ой, молодец, досум. Мен ушу кубанычтамын, мындан кийин ар дайым келип кошулуп турганга аракет кылам. Ошо досубуз Бишкекте көп жылдан бери жашайт. Ошо досубуз эме, депутатка коюн деп атат. Эркекче эле ошо таза эле. Ошону бир 73төн, Кыргызстан боюнча 700 канча адам бар. Өзгөн боюнча 300гө жете турган адам бар. Ушул баланы биз предлагать кылып атабыз негизичи. Өзү баягындай ученый адам, баягындай честный баягындай бала да. Ушуну бир колдоп коебузбу? Болот. Урматтуу достор, анда мына дагы бир маселебиз бар. Бир мына Ош облусу боюнча, мына кечээ Кара Сууда Ош облусунун жамааты жорабашчылар группасында, ресторанда Ош областынын жорабашчысы, башкача айтканда, координатор деп шайлаган. Бирок менин өзүм оюм, жеке оюм, эми группада да талкуу болду. Мүмкүн, Ош областында мына Өзгөндөн өзүбүздүн балдар бирөө, бирок мына болсун деп да айта албайм. Себеби мына жамаат, өзүңөрдүн араңарда чындап баягы жамаат үчүн бул жорабашчы деген мындай караганда оңой көрүнөт, бирок аябай жоопкерчилиги, даже өзүнүн кызыкчылыгы ишин таштап, ушу жамааттын кызыкчылыгы үчүн дагы кыла турган иштер болуп калат кээде. Аны ким өзүнүн айылында жорабашчы болсо, жакшы билет. Ошондо мүмкүн болсо, арабызда иштейм дегендер болсо, колдоп иштетип койбойлубу, достор? Кандай дейсиңер? Иштейм десе барбы? Биздин арабызда иштейм дегендер болсо, ошону колдоп, жамааттан ушул жерде ачык айтып, мына мен мисалы бул болбосун, ал болсун, булсун дебейм. Эгерде өзүңөрдүн жамаатыңарда мүмкүн биздин балдардын арасында бардыр да, сыйлаган балдарыбыз болушу мүмкүн. Мына иштеп, иә, менби? Өзүнүн приложениясы эми баардык жерде көпчүлүк чечет, көпчүлүктүн добушу менен, көпчүлүктүн баягы үнү менен чечиле турган маселе да бул. Эми мындайча айтканда, шайлоо. Анан эгерде жок, Сабыр эми областка болуп калды десе, мына достойный ушул көпчүлүктөн чыгат. Эми туура түшүнгүлө, мисалы, областта болгондон кийин районго мындай жоопкерчилиги дагы өтө чоң нерсе да. Областтын иши ошончо турат, райондуку ошончолук бар. Биз давай, давай деп эми жаман көрүнбөйлү деген менен андай болбойт. Мындай реальный нерсени айтып. Областтыкын бул башкара берсин, а райондон ушунчабыздын арабыздан достойный балдар чыгат. Мына, мисалы, бир жыл болобу, башка болобу, достойный өткөздү, достойный эме кылды. Бул өзү деле айтып атат да, мен ал жака болгондон кийин мына жерде башка бирөө болсо жакшы болот эле депчи. Ошон үчүн мындай мен айтып жаман көрүнүп, зачем деген сөз болбосун, мнение болбосун. Эркекче эле ачык айталы дагы, бирөөнү коюп коелу. Анан жок, мына жерден чогуу Сабыр өзү болсун десеңер, анда Сабырдын өзүн калтырабыз. Мына жерде жора башчылар келип, мына өзүңөр дагы бир мненияны айткан. Анан мен айт Алейкум, достор, 70 жылкы достор. Бул жерде эч бир тема козголбой атат да. Сабыр, сен өзүң биринчиден отказ кылсаң, мен болбойм десең, анан кийин бирөөнү коюшубуз керек да. Сен эмнеге отказ кылып атасың? Сага суроо да ошол. Райондук жора башчыдан отказ кылам деп атасыңбы? Эми бирөө жарым. Жок, андай тема жок. Тема жок да. Тема жок. Муну деле алып кете бер, өзүң алып кетип атасың. Анан кийин бир кандидат болсо, бирөөңөр чыккыла, мен ушинтип алып кетем, Сабырга окшоп алып кетем. Даяр, кайсыңар? Мен Сабыр досума бирдеке деген жерим жок. Бир кандидат болсо, колдойлу. Зайыр, туурабы? Мектеппи? Мектеп. Мектеп канча калды, ошону айтып кой. Ондон мектеби. Калганды айтып койсоң. 120 000 акча бар фонддо. Ошончо калды беле? Ошону эсептеп кой. Туура эле. Мектептен 10 миңден болду. Мектепте биз эми азыр балдар айтып атат, биз башка район эмеспиз, достор, биз обед эмес, кечкурунлук дагы кылып коелу деп атат. Макулсуңарбы, жамаат? Эми мен эле сүйлөп жаман көрүнбөйлү, бул жерде жамаат чечиш керек да. Макулбузбу ошого? Анда кол көтөрүп каласыз, достор, мен дагы билейин, ушу жамаат дагы айтат деп сүйлөйүн. Анда, жамаат, эртеңден баштап ошо мектебиңерден мүмкүнчүлүгүңөр болсо, мына августта өткөрбөйлү жакшына мезгилде. Чымбайлыктар макул, алар өздөрүнүн ошо обед маселесин, чымбайлыктар, менин оюмча, өткөрөт, алар обед кылып берет. Биз кечкисин азем сый тамагын ресторанын, анан кичине байгесин кылып беребиз. Байге мурдагыдай эмес, азыраак фонд кылабыз, бирок жылкы союп коебуз. Макулбу? Анда давай, уюштуруучу топко. Чечебиз деп атабыз да, туурабы? Эми бир мектепте бешөө болобу, төртөө болобу, окуганбыз да, ошол мектептин байрагын көтөрөбүз да, туурабы, достор? Мисалы, менин мектебимде беш эле балабыз, ар дайым берип келебиз, берип атабыз, беребиз. Өзгөнүн өткөзө турган жери болуп атабы, өткөзүшүбүз керек, досум. Даже биз ашыгыраак эки жылкы сойсок жарашат. Өзгөн намыстуу адамдарбыз го. Анан бешөө экен, төртөө экен дебей, 1000 сомдон пул түшөт ошолчу ар бир балага, достор. Менин мектебимде беш эле бала бар, мына досторум билет, мына чындыгы да, ошону карап көргүлө. Лично мен Базаркул мектебинде 10та бала бар да, мага нагрузка келбейт да, 1000 сомдон эле берип коебуз. Бирок кээ бир мектепте бир бүтүрүүчүлөрдө 90-жылкыларда беште бүтүрүүчү бар экен да, буягына оор келип калат экен да. Алиги колунда бар болсо билинбейт экен, жогуна кыйын экен да, уягынан ойлогула. Мен ошон үчүн сунушум, ар бир бүтүрүүчүгө 1000 сомдон кылып коелу. Ошондо бир мектепте 20та болсо, 20 000 берсин, 10та болсо, 10 000 берсин, үчтө болсо, 3000 берсин. Сунушум ушул. Бизде 30 бала бар да анан. 30 000 берсин. Сабыр, онда болбойт, досум. Мынау жанагы мынау дүкө айтып атат, эң туура да. Ар бир айыл өзүнүн бир мектебин көтөрө албаса, кандай болуп калат? Бир адам болсо дагы, беш адам болсо дагы көтөрүп келатат. Ошону аны туура түшүнүш керек да. Анан алиги калла башына чачканда, Канат досум, болбой калат, вообще болбой калат. Беш адамга чачса теңдик болот да. Бирөө дагы берип атпайбы, бешөө дагы берип атпайбы, 30. Айыл өкмөтү боюнча, мына Алмаз жакшы билет, Кайрат аюу деген жер бар. Ошол жерде үч бала бирге 10 000 берген, үч бала, кайраттык түрк балдар. Биз азыр кыргыз балдарбыз, эми кечиресиңер. Салам алейкум, достор. Бирок чындап азыр мыналардын айткан сунушу да туура и берки сунуш да туура. Эми мындай кылайлы, чечимди талашып барып бир чечимге келебиз да. Мисалы, мектеп башына 10 000ден болдубу, мисалы, азыр беш эле балабыз атасыңар, туура, досум. Мындай да, силер ушу бешөөң 5000 бере бергиле, 5000 бере бергиле. Мектеп боюнча 10 000 чечилди, ошол бойдон кала берсин. 5000 бере бергиле. Может, наркы 30 000, 30 адам барлар, может, алышса береттир. Биз ушу сумманы секин чогулта беребиз, жигиттер. Анан азыр калла башына 1000 сом деген, ал уже туруп карап туруп бере албай атасың. Андан бирдеке деши кыйын. Мен Кызыл Тоодо 40 бала бүткөн. Мына азыр катышканы үчөө, төртөө зорго катышты. Мына биздин команда. Мына мынанда турушат Кызыл Тоодон бүткөндөр. Жизнь тобуңардын могу бириккениңерден бизге ысык суулуу жок деп, ушундай адамдар ham болот экен арабызда. Мына факты, бизге баары бир. Силер көпчүлүк эмне десеңер, ошо кошулабыз. Биз го кайтпайбыз, дос. Просто мына Кызыл Тоолуктар турат маңдайыбыздачы. Ал сен айткан 1000 сомдон дегениң эртең Кызыл Тоо 40 000 берсин деген сөз да. Жизнь бербейт. Расчет өлөт, дос, эртең. Эмне дедің, Жоробашчы? Андан көрө мынабы пешенеңер, достор, Алла берсин, бешөөң болосуңбу, үчөөң болосуңбу, ат менен төө тийбейт экен. 2000, 3000 деп пул тиет экен. Бир күн аракты ичпей койсоң эле, ошо пулга кетет. Не такалдыкпы, сөздү көп айтпай. Давай, молодец. Өрөөндүк жигиттердин атынан мынабы арзыбаган белектерди тапшыралы, достор. Эми акыркыдан баштайлык. Жөркө, ке, Алдос. Биздин Саламалик эки командасына. Болду, мына өзүң алдың, а, дос, сразу. Төртүнчү орунду алган Заргер эки командасына.